Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу Арабан жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Гүлбар айылдык аймагында турабыз. Гүлбардан өзүңүздөр көрүп турган аттын кара кашкасы, сындуусу жыргалдан чыгып атат, туугандар. Өзүңүздөр байкагандай эле, жыргал жакшы аттарды жакшы баада чыгарып жүрөт. Кара кашка аттын маалыматына чогуу күбө болсок, мына, ат бакканга, ат чапканга, ат мингенге лайктан басып коюңуздар, туугандар. Жыргалдан эми маалыматты сурап өтөлү. Жыргал, ассалому алейкум, ден соолугуң жакшыбы, иштериң жакшыбы? Жыргал, аттын кара кашкасын издегендерге кара кашкасы чыгат экен жаныбар. Кашкасы дагы баягы үзүк кашка. Ооба. Бунусунда беш кашка болуп кетет экен да, буягында дагы бар экен, э? Аттары дагы жакшыраак экен. Хадиске жакындашып кетет экен. Хадиске жакындашып. Буюрса. Канча жаштагы ат чыгарабыз? 4 жашар ака, жаңасы. Жаш жаш экен, жаңасы. Келечек алдыда, буюрса. Келечеги алдыда, кудай кааласа. Туяктары таза. Туяктары таптаза экен. Порода кандай болду, порода? Өзү эле. Заты. Заты өзү. Кыргыз жылкыбы? Какбаш ат экен жаныбар. Бою канча чыгып калат, бою аттын? 55 плюс ака. 55тен эди. 55тен өйдө. 56, 57 чыгат окшойт, э? Бир чыгып калса керек ака. Тени башына жооп бересиң, буюрса. Териде турат ака. Кайсы жердин аты бул түбү? Бул түбү Өзгөндөн келди ака. Өзгөндүн атыбы? Бул чабылып жүрүптүр туяктарына караганда. Чабылып жүргөн ат экен, Расул ака. Үйүрү кандай болду аттын? Иши кандай экен өзүң? Кой болуптур, Расул ака. Үйүргө коюлган эмес. Коюла элек, жаңысы экен. Мына, үстүлөрү кандай аттын, үстүлөрү? Үстүлөрү өтө толук, Расул ака. Буюрса, бир айыл өкмөттүн атыны улагын тыткыдай ат экен, э? Жаш балбандын атын чыгарат. Балбан кылат да бул. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Ат өтө спокойный, өзүн да алып жүрүштөрүн байкаңыздар, туугандар. Жылоолору жайында. Секин, секин, тартпай, мындай эле аралап жылоолосоң, тартып койдуң. Секин, секин. Быйыл баламды үйрөтүп, улакчы кылам деген адамдар алса, күйбөйт ака. Ниет кылган адам жетсин деген, э? Мынакей, байкаңыздар, туугандар. Бир скоростарын көрөбүз мунун. Минилип чабылып жүрөбү экен? Эмес. Скоростарын көрөбүзбү? Достарын көрөбүз, Расул ака, бул минилип жүргөн ат. Мынакей, скоростарын көрүңүздөр. Үч жаныбар. Узата, узат чабап, мына, жаш чабандестерге алып берем дегендер байланыша бересиздер. Мына. Машаллах деп коюңуздар, туугандар. Мына, кайсы жерден көрүп жатасыздар? Комментарий жазып коюңуздар сиздер. Гидравлика экен, а? Мынакей. Мына, эки жака буроолорун буралганын өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Эми сиздер күткөн баасына да токтолобуз. Жыргал, кличкасы кандай болду? Кара куш. Кара куштун баасын айтем. Баасын жеңил эле коет мына, Расул ака. Базарда туруп эле коет. Базар баасында. Базар баасын эле коет, жеңилирээк. 190 000 сомго коем. 190 000 сом. 190. Сурай берет. Сурай берет. Жеткен алат, буюрса. Базарда эми муну 200 айтат ака. Базарда эми 220, 230 дейт деген, э? Мынакей, туугандар, кара кушту көрдүңүздөр. Номерлерди айтып өтсөң. Номерлер 996. +996. 220. 220. 78. 78. 87 92. 87 92 номери менен байланышасыздар. Лайктан басып коюңуздар, туугандар. Кара куш мына Гүлбардан чыкты.